Эле жериндеги кыргыздар ат үстүндө өзүн шамдагай алып жүрүп, чеберчилигин жогорку деңгээлде көрсөтө алат экен. Муну менен эле чектелип калбай, конок келсе, конокко кой союп узатышат. Бул элеттеги элдин артыкчылыктары, айрыкча элет программасы айыл жериндеги элдин үрп адатын, ийгилик жетишкендиктер менен гана чектелип калбастан, адам укугу тебеленген жагдайларды, кемчилик менен адилетсиздикти, ак менен караны айырмалап электен өткөрүп, аймактагы болуп жаткан көйгөйлөрдү көңүл четине калтырбай айтып берүүнү уланта бермекчи. Саламатсыздарбы, эфирде элет программасы, анан алып баруучусу мен Нургазы Жаныбеков. Бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Оорулук кадырын ооруган жан билет. А бирок 23 жыл укук коргоо органында иштеген Рысбек Жаманбаевдин бул тармакта иштеп инсульт оорусуна кабылгандыгы туурасында өмүрлүк жубайынан башка ким билет? Ош шаарынын борбордук базарындагы соодагерлердин жайы таштандыга толуп кетти. Соодагерлер жергиликтүү тургундарды, жергиликтүү жашоочулар соодагерлерди күнөлөп жатышат. Оштогу таштандаларга ким көзөмөл жүргүзөт? Уран калдыктары калган жайлар элеттеги элдин тынчын алууда. Союз урагандан кийин көңүл четинен калып кеткен аймактагы айылдарга ким көңүл бурат? Урандын таасири жергиликтүү элге зыяны тийип жатабы? Ааламга жол айылдан башталат. Айылдагы айрым жолдор мыйзамсыз ок атууларга алып барат. Бул жолдор кимдики? Кошуналардыкыбы же биздикиби? Суроо жараткан чек ара маселеси качан чечилет? Бир учурлары элеттен шаарга бакыт издеп келген адам бакыт байлыкты таппай тескерисинче азапка кабылды. Үч уктаса түшүнө кирбеген окуяга кабылып инсульт деген ооруга чалдыкты. Азыркы тапта Карабалта шаарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде кол буту иштебей тилден калып 4 жылдан бери кыйын абалда күн кечирип келет. Бул киши өз учурунда укук коргоо органында 23 жыл иштеген. Дагы 2 жыл бул илдетке кабылбай турганда пенсияга чыгып ардактуу эс алууда жатмак деп ойлойт өмүрлүк жубайы Чынар айым. Бирок кырсык каш менен кабактын ортосунда аны эч кимибиз алдын ала айта албайбыз. Убакыттын өтүшү менен жакын достору жана туугандары Рысбек Жаманбаевдин акырында отуруп алыстап, алардын дайыны да жоголду дейт жубайы. Кененирээк алдыдагы материалда. Элит программасынын чыгармачыл тобу бул жолкусунда Жайыл районуна караштуу Бөксө жол айылында жашап келген үй бүлөнүн ал акыбалы эң эле оор абалда экенин угуп, алар менен таанышып келүүнү туура көрдү. Анткени 23 жыл Карабалта шаарындагы ички иштер бөлүмүндө эмгектенип, пенсияга чыгарына 2 жыл убакыт калганда инсульт оорусуна кабылган Рысбек Жаманбаев 4 жылдан бери кол буту иштебей, төшөктө оор абалда жатканын байкадык. Анын жубайы Чынареже бул аралыкта жолдошун карап отуруп, сыртынан билдирбегени менен ичиндеги күйүтүн мындайча баяндайт. 2011 жылы ушу ооруга чалдыкты. Жумуштан келип эле ушу башым деп келген боюнча турбай калды. Ошондон бери ушу жолдошумду карап келем. Алып барбаган жерибиз жок, жаткызбаган жерибиз жок болду. Бардык больницаларга деле кайрылдым. Эчтеле эме жок, өзгөрүү. Рысбек Жаманбаев жумуштан келип капысынан жыгылып, дарыгерлер ага инсульт деген дарт коюшкан. Ал азыр 43 жашта, 4 жылдан бери сүйлөбөйт. Эки буту тең баспайт, ал эми сол колу иштебейт. Ал саат сайын кароого муктаж. Ал тургай тамакты да Чынар эже өзү жедирет. Даратканага күн сайын алып чыгат. Мындай көрүнүш 4 жылдан бери кайталанып келет. Күнүнө 3-4 маал берем малым менен тамак. Туалетке бат-бат апарам. Жуундурганы ошо 1-2 күндө бир жуундурам өзүмө деп. А так өзүм которуп өзүм эметип турам. Күнүгө бат-баттан калп айтпайсам бир 3-4 жолу котором. Эмет өзү деле тура албайт да булгап коюшу мүмкүн. Чынар эженин айтымында жолдошу мындай дартка кабылганга чейин Жайыл районундагы Бөксө жол айылында жашашчу. Бирок бейтаптык кароого шарт керек болгондуктан жана дарыгерлерге жакын болуу үчүн Карабалта шаарына көчүп келип, ижарага алган батирде күн кечирип келишет. Бирок алган пенсия 5000 сом болсо, ал эми бир айлык чыгым алда канча жогору. Аны ким төлөйт? Үй бүлөдө мындай оор кырдаал 4 жылдан бери кайталанып, алардын материалдык абалы азыркы тапта кыйын абалда. Биринчи чыкканда ошо 3000 менен чыкты РОВДОдан. 3000 чыгып 2000 кошту. Ошо 5000 сом азыркы күндө эч кандай эч нерсе жетпейт. Даже туруп жаткан эмебизге да төлөй албайбыз. Жада калса балдарга да кийим алып бериш керек. Анын баарын ошо 5000 сом эч жагына жетпейт. Туугандарыман жардам сурайм.
Мында эми тааныштарыман жардам сурайм, карыстайм. Ошол менен ушу 5 жылда ушуга чейин жеттик. Ченарейченин үйбүлөсүнүн материалдык абалы өтө оор экендигин билдирип, бир катар органдарга кайрылган. Анын ичинде өлкө башчысы, ички иштер министрлиги да бар. Ал Карабалта шаарынын баш калкалоого мамлекеттен 2 бөлмөлүү батир берүүнү өтүнөт. Бирок жазылган каттын мазмуну азыркы күнгө чейин жоопсуз бойдон калууда. Ошо үмүт менен эле ошо президентке, министрге кат жазып кайрылгам. Алар мага ошо жооп берди. УУДдан чалып ошо очередке эме документтерибизди алды, очередке тургуздук деди. Ошого үмүт кылабыз, эми тургандан кийин берет чыгар деп. Башкы орунда Рысбек Жаманбаевдин орусу үйдөгү негизги жүрөк өйгөн маселе боюнча кала берген. Ал эми учурунда дос болуп жүргөн жакын досторунан, бир туугандарынан азыркы кезде дарек дайын жок. Кыргыз жери Сопсонун кыйласынан Ошсонун деп Оштуктар Сулайман тоосун Ак Бора дарыясын айтып мактанып эле жүрүшөт. Мактанса мактана турган алардын жайлары деле бар. Бирок акыркы мезгилде Кыргызстандын экинчи борбору болуп саналган Ош шаарынын борбордук базары таштандыга толуп кетти деп шаардын тургундары соодагерлер да күнөлүштү. Ал эми соодагерлер тескерисинче кичи райондогу жашоочуларга айыпты коюп жатышат. Окуянын чоо жайын кабарчыбыз Гүлжан Алтымышбаева айтып берет. Ош шаарынын борбордук базары таштандыга толгону тууралуу кабар массалык маалымдоо каражаттарына чыгып кеткенден кийин гана соода жайы тазалана баштайт дейт жергиликтүү тургундар. Ага чейин бир нече айлап чогулуп тоо болуп кетет. Жакын жерде жашагандардын айтымында базардагы тоок союп саткандардын акыр чикирлери күнүгө чыгарылып отуруп тез эле үйүлүп калат. Яшоочуларга илтимасыбыз ушу, ушул жерлерге ахлат ташабыз. Туш тарап акыр чикирге толуп кетет. Тазаланбай тура берип, жыт чыгып, чымын чиркей жайкысын толуп, бул райондо антисанитардык абал жаралат. Мына бул тарабында ак буура агат, сууга да таштанды ыргытышат. Бул сууну ылдыйкы айыл ичет. Өзбекстанга да агып, алар ичет. Мунун баары маданиятсыздыктын белгиси. Шаарга келген коноктору деле уят. Алар биринчи кезекте базарга келишет да. Акыр чикирди туш тарапка ташташат деп базардын сатуучулары шаардыктарды күнөөлөшсө, калаа тургундары тескерисинче соодагерлерди айыпташат. Бирок кээ бир жашоочулар короолорунан чыкпастан туруп эле таштандыларын ыргытышары көрүнүп эле турат. Анын үстүнө таштандыны тазалоо үчүн ишкерлер акы төлөшсө, тургундар төлөшпөйт. Чыкса бир пакетте чыгар бир адамды экен мисалы. Ул сорап кетип калат. Өз убагында акыр чикир үчүн акы төлөйбүз. Бир айда бир жолу, кээде андан узагыраак убакытта тазалап турушат. Бирок бул жерди күнүгө тазалашса деле ушул эле көрүнүш. Анткени бул жайга шаардыктар ар кайсы кичи райондордон жүк ташуучу унаалары менен келишип, таштандыларды түнкүсүн төгүп кетишет. Буга чейин элдин арызынын негизинде мэриянын атайын кызматтары 50 жакын трактор акыр чикир чыгарып кетишкенин маалымдашты. Эми алар бул участок жеке менчик экендигине байланыштуу тазалоодон баш тартышкан. Ал эми таштанды ташталып жаткан жай базардын аймагында болгондуктан аларды тазалоо милдети базардын администрациясына жүктөлгөн. Бирок алар санитардык иштер үчүн төлөнгөн акы чыгымдарды актабайт деп нааразы. Ушу бүгүн эмеде мына жерде жашаган жетилдерди чакырып, квартальныйларды чакырып, бардыгына эскертип анан кагаздарын эме кылып бердик эми мындан кийин ушул жерде эле жашагандар эле таштап атат. Бардыгын эле ушу мына жерде Карасуевский районуна караган эмелер бар, мына жетилдер эле таштайт. Ай сайын тазаланып турат, таптаза болуп. Ушу кайра эле ушул акыбал болуп калат. Базардагы сатуучулар болсо таштанды чыгаруу үчүн ай сайын 100 сомдон 300 сомго чейин акы төлөшкөнүн маалымдашты. Гүлжан Алтымышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Бүгүнкү күндө өлкөдө уран калдыктары сакталган 29 жай бар. Анда аймактарда жашаган айылдыктардын абалы өтө эле кооптуу дешет адистер. Жарым кылым жашы бар мындай жайлар бизге СССРдан энчиленип калган. Бир кездерде убайын көрүп келгендер эми минтип убакыт өтүп ууланган жайларды унутта калтырып койгондой. Алар азыр кайда? Эми урандын уусу сакталган аймактардагы айылдыктар гана азабын тартууда. Анткени андай жайлар жараксыз абалга кептелип, акыркы жылдары жаратылыш кубулуштары чоң коркунучту жаратууда. Бул суроого кабарчыбыз Эрнис Байсалбеков жеринен барып жооп издеп келген. Thank you.
Жумгал районы карашту Мингуш айылы. Алыстан көрген адамға айыл тынч көрінгені менен, андан 2 чакырым алыс жайгашкан жерде кооптуу жер бар. Бир кездерде бул өрөндө уран өлтүрүлүп, анын калган зыяндуу калдыктары мынул жерге көмүлгөн экен. Эми бул жерде дагы бир кооптуу жагдай пайда болууда. Ал мына бул тоо кыркалары. Бул тоолордун этегинде жол бойлой айылды көздөй туюксуу суу сулагат. Аталган суудан 6 адам алыс жерде уран калдыктары сакталган жай бар. Жарым кылымдан бери жашынып турган уулуу заттарды эми жаратылыш ойготпой коркунучу пайда болууда. 2004 жылы мына жаракка пайда болгон. 3-чү июндан 8-чү июнга чейин 5 күн жааганда 20 сантиметр жаракка пайда болгон. Ошол жаракка жылып 2007 жылы машина кетип турган жолду басып калган, сууга жеткен. Бирок жылышы 5 метр 70 сантиметр жылган 2007 жылы. Андан ары бөлөк жаракка пайда болду. Бул эми жылына жазга маал катуу күн жааганда нөшөрлөгөндө жылына жылып турат. Жер көчкү келип түшүп калса сууну бөгөйт. Суу бөгөгөндө 350-300 метрден кийин биздин Хвасткыр нишалыга көл пайда болот. Ошол көл 3 сутканын ичинде толот дагы биздин Хвасткыр нишанын теласын нымдалат дагы сууга кошулуп кетип коркунуч бар. А бул туюксунун суусу акса Мүнкүшкө кошулат, Мүнкүштүн суусу Көкөмөрөнгө кошулат, Көкөмөрөндүн дагы Сырдарияга кошулуп кетиши мүмкүн. Айылдыктардын айтымында бул өрөндө жыл сайын 500 жакын жер көчкү жүрүп турат. Буга ылайык туюк суу боюндагы уран калдыктарын айылдагы дагы бир дальнее деп аталган уулуу заттар көмүлгөн жерге көчүрүү каралган экен. Бирок буга айылдыктар тынсызданып келишет. Өтө эле чоң болуп атат да, кооптонуш. Биринчиден көчкү турат, экинчиден уранды биз элге зыянын тийгизбей алып чыгып кетебиз деп атат. Бирок закондо андай эч кимге зыянын тийгизбей алып чыгып кете албайт өкмөт. Анча мынча болсо да 10% 20% элге баары бир алакасы тиет да. А өкмөт болсо бизди караган жок. Кел булам бирди айтып кетип атат. Баягы күнү келди губернатор. Губернатор келди, аким келди чектен. Алар келип обязательностьтер көчөсүңөр деп кетти. Мына эми бүгүн келипсиңер көчпөйсүңөр деп атат. Эл болсо 2-анжы эмес 4-анжы болуп калдык. Байынкы жаракадан үйлөрдүн баары жарылды. Анда келип көрүп кетишти. Баары силер көчөсүңөр дейт да, келипчи. Баары силер көчөсүңөр, силерге эч кандай эме болбойт. Документиңерди бүтүргүлө дейт. Документтерди бүтүргөндө деле баары чыгарып коелу силерди деп эме кылып атат да, акча 200 миңден беребиз деп. А 200 миңге эчтеке келбейт азырчы. Айылдыктарын мындай жайда өз өмүрлөрүн тоокелге салып жашап келгенин дагы бир себеби уулуу заттар көмүлгөн жерден темирлерди казып жатканы. Анткени бир кездерде шаарча макамына ээ болуп күркүрөп турган ишканаларга бай Мингушта бүгүнкү күндө жумуш жок. Буга ылайык айласы кеткен айылдыктар уулуу темирлерге терин агызууну адатка айлантып алышкан. Дамбыда моякта тиги темирлер бар да, астындачы. Ошону мына могу келиндер жумушу жок, келиндер барабыз, казабыз, дыркыратып куушат моякта деген тиги уран бар, каспагыла депчи. А ошойдон эле качып келебиз да, анан кайра өстөрүлө киришет тигин минтет алышат да, эме кылыпчы. Только биздин жашообуз мындай темир менен болуп калды да, биздикичи уурданып барып жашынып эме кылабыз, силерге деген уран деген зыян деп кубалап келишет, кайрачы милицияга чейин беришет. Анан ошол туурабы, биздин жашообуз ошол жумуш деген жок, пенсия менен опат кылабыз. А бирок ал жакта темирлер уул экен билесиздер. Айла жок, айла жок, ошондо эме кылып атпайбыз. Же иштеп акча албасак, анан пенсия 3000 менен жашайбыз, балдарыбыз окуйт, окутабыз балдарыбызды. Бул энсиреген эски имарат эстерден бизге энчиленип калган Кажысай уран өндүрүү ишканасы деп билебиз. Мындан да биз мурастап калган уран калдыктары жайгашкан жай бар. Анда 350 000 куб метр уулуу заттар көмүлгөн. Ал көлгө жакын ылдыйышта жайгашкан. Анан да аны көздөй жазында агын суулар агып турат экен. Мындан улам уран калдыктарын бул жайда сактоо эрежеге дал келберин эми гана далилденген экен. Көрсө бул өткөндөгүлөрдүн катасы туура. Ошол жагын көп специалисттер туура эмес төгүп жанымызда 2,5 километрге жетпеген жерде көлүбүз турат. Жанында суу өтүп бул жерден кээ учурларда сел кеткен учурларда жууп көлгө түшүп кетет деген коркунучтар көп болгон, балким түшүп да кеткендир. Бул жерге келгенибизде да абал чекел жылытаарлык эмес экенин байкадык. Уулуу заттар көмүлгөн жерде бир да тосмо жок, айланасына малдар жайылып жүрдү. Буга казынабыз кайышып турганда кантме келек дейт өкмөт өкүлү. Ушул жердин аянтын, ушул 3 гектардай жерди тозуш үчүн тосмону азыркы стандартка келтирип тозуш үчүн кеминде 5 миллион сом кетет. Тозуш үчүн эле айландырып. Ал эми биздин мамлекетке боркиндей калдык сактоочу жайдан 23 бар. А 23'ünü 5 миллиондон 4 миллиондон эгер кетире берсек биздин Кыргызстандын бюджети
туруштук бере албайт. А кокус уже каргалашалуу бир кудай сактасын окуя болуп калса силе жооп бересиңерби? Эгерде бул жака келе турган болсок ошондой каргашалуу окуяга жеткизбеш үчүн авариялык калыбына келтирүү жумуштарын биз жазда күздө текшерип турган үчүн буркун үстүндө канча адам басса дагы күндө нормадагы радиациялык фон чыгып турат. Андан ашык көрсөтө турган жерин биз өзүбүз калыбына келтирип турабыз. Нормадан ашык ууланган жерлерди калыбына келтирип турабыз деген сөздү угарыбыз менен анын далилдеп көрөйүн дедик. Мамлекеттик экотех инспекциясынын кызматкерлеринин айтымында нормадагы радиоактивдүүлүк 30 микрорентген болушу керек экен. Бирок кадамыбыз улам арыштаган сайын аппарат үнү катуулап, абал кооптуу экенинен кабар берип барат да. Мына ошол убагындагы иштетилген шахтадан чыккан көмүрлөрдүн күлдөрү экен, күлдөрүн үстүндө көргөзүп атканы мынакей. Азыр өзүңөр көрүп аткандай 120га чейин 120 микрозиверт кечен бере берет. А өзү норма канча болуш керек? 30. Мынакей 140. 136. Радиоактивдүүлүк бул негизинен 0,30 микрозиверттен ашканы адам ден соолугуна зыян деп эсептелет. А бул жерде болсо өзүңүздөр көрүп атасыңар, жергиликтүү фондон бери жак эле 6-7 эсе көп көргөзүп атат. Ошо ден соолукка зыян болгондо кандай кесепеттери бар? Эми бул радиациянын кесепети адамдардын жанагы нурлануунун алып калуусунун шарт түзөт. Мына көрүп атасыңар, кичинекей балдар ойноп жүрөт бул жерде, эмесине карап эле. Бул келе акырындан адамды ак канга, ушундай ооруларга алып келет нурлануу өтө көп болгону. Радиоактивдүүлүк жогору жерде жашоо албетте ден соолукка зыяндуу, бирок бул уран ишканасынын айланасында бүгүнкү күндө түтүн булаткандардын саны арбын. Алардын абалын сурап айылдык атага суроо салдык. Камбасын пашты бүт жогору бул жерде жашагандарды. Мына мен больницада жатып келдим, меникинде ошо кан басым жогору дейт. Өпкөдө дагы эле эме бар экен шактын чаңдарынан. Анан радиацияга мисалы менин организмим көнүп бүткөн. Мен 30 жыл ушул жер астында иштедим. Радиацияга менин организмим көнүп бүткөн да. Эми мына мобаракке кийинки балдарга жаман болуп атпайбы? Ушулар эмне болот? Могу эл өзүн өзү эле багып атат. Мамлекеттен бир момундай кенедей жардам жок. Кара мамлекеттин жардамы. Бүгүнкүндө өлкө боюнча уран калдыктары сакталган 29 жай бар. 145 миллион метр куб уран калдыктары жалпы 650 гектар жерди ээлеп турат. Мындай жайлар 1966-1973 жылдар аралыгында жабылган. Бирок ошол жылдардан бери уран калдыктары көмүлгөн жерлер толук кандуу көзөмөлгө алынбай, акыркы жылдары көчкү, жаракалардын көчүшү, сел жана эрозиялык кубулуштар чоң коркунуч жаратууда. Уран сакталган жайлардын абалын жакшыртып, алардын кээ бирин көчүрүү боюнча Евразия экономикалык шектештик уюмунун атайын долбоорунун алкагында 500 миллион рубль кетери каралган. Анын алкагында Орусия өкмөтү каражаттын 75% бөлүп берип, калган 15% Казакстан, 5% Кыргызстан менен Тажикстан бөлүп бермей болгон. Курулуш иштери быйыл башталары айтылууда. Эми ойлонгон иш оңдон чыгып берсе гана болгону деген элеттиктер ууланган аймактан убадан уланысын күтүп отурушкан чагы. Баткен облусунун чек арага жакын жайгашкан айрым айылдары жергиликтүү бийликтин камырап алган кайдыгерлигинен улам жабыр тартып келе жатат. Анткени делимитация, демаркация маселеси азыркыга чейин толук кандуу чечиле элек. Ал тургай жергиликтүү айылдын жашоочуларынын айтымында Кыргызстандын айрым жерлери кошуналар тарапка өтүп кетип жатат деп Баткендин эли коңгуроо кагууда. 2015 жылдын 30 декабрында Баткендеги кыргыз өзбек чек арасында кыргызстандык эки жаран өзбек чек арачылардын огунан жарадар болду. Өзбек тарап кыргыз жарандары мыйзамсыз чек арадан жүк алып өткөн деген дооматтарын койсо, ал эми жабыр тарткандар окуя транзиттик жолдо болгонун айтышат. Сохан клаунун айланасындагы кезектеги жаңжал жана чек арадагы кырдаал тууралуу кезектеги репортажда. Окуя болгондон көп узабай эле аталган аймакка күч түзүмдөрү жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү барып элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп окуянын чоо жайын аныктай баштады. Таңга маал саат 5:00 чамасында Өзбек Республикасынын Сок району менен биздин Баткен район Бозадыр айылын чектешкен чек ара тилкесинде угатуу болгон.
Бұл бойынша біздің екі Қырғыз Республикасының екі жаранына оқ тиіп, азыркы күнде Баткен обласы ауруханасында жарақат алып ауруханаға түскен. Бұл бойынша тиіштүү мамлекеттік органдар, тиешелүү органдар, жергілікті билік органдары азыркы уақытта териштүү иштерин жүргүзүп жатышат. Баткен облыстық чекара башкармалығынан билдиргенде алдын ала алынган маалыматтарга ылайык, бул окуя чекарада мыйзамсыз жүк алуу өтүүнүн натыйжасынан келип чыккан. Алдыңкы алынган маалыматтар боюнча курал колдонулган. Бул курал колдонуу Кыргыз Республикасынын жарандарына каршы колдонулуп, биздин жарандар аткечилик жолу менен Өзбек Республикасынын аткечилик жүктү алып чыккан аракет кылууда колдонулган. Бирок жергиликтүү элдин айтымында өзбек чек арачылары кыргыз жарандарын чек арага жакын Кыргызстандын аймагында атып жараталгандар качып кеткен соң автоунааларын Өзбекстандын аймагына алып кеткен. Балдар не көп Кыргызстанда больницада жатса, уякта күлүчү буюкасы да болсо. Документтер полный. Алар бар сүдүрөп эле кирип кетти, чтобы Өзбекстанчыды болду деп айтабыз деп, алар өздөрүгө далил кылыш үчүн калап кирип кетти машина. Жергиликтүү элдин айтымында бул биринчи жана акыркы окуя эмес. Өзбек чек арачылары буга чейин да кыргыз айылдарга кирип келип, элдин тынчын алган фактылар да көп эле болгон. Малыбызды эми мал өтөлбөйбүз же, мындай балдарыбыз эми кеңири өтөлбөйт, мындай эми эле өсүм Өзбекстандын эмелери паспорт сурашаттар. Жашын малга чыксаң эле буларга обязательно паспорт алып алыш керекпи? Эми биз өкмөттөн суранарбыз ушул эмени мындай мамлекеттик деңгээлде чечип берсе. Бүгүн бир эме, эки эмебизди атып кетишти Өзбекстан солдаттары. Кыргызстан террористтер чыккан жерде атып, машиналарын алып кирип кетиштилер. Буга чейин да мындай окуя болгон? Буга чейин. Буга чейин да өткөндө кайсы айда майларда дагы ушундай окуялар болгон. Ал жаш бала деп атын өлтүрүп койдулар. Белгилүү өтсөк, мындан 5-6 ай мурун эле ушул айылда өзбек чек арачылардын колунан бир кыргыз жараны каза тапкан. Ал эми бул ок атуудан жараталгандардын ден соолугу канааттандыраарлык экенин дарыгерлер билдиришти. Каерде жүрөт эң силер Өзбекстан чек арасына кирип кеттиңерби? Аты жөнүң сүрөнү айтылат, айтып коерчи. Канча операция кылды азыр? Канча оңалды деселер? Жок, менен алган жок. Оңалбады. Жөнү эмне болду азыр? Операция кылды же? Эмне ушу деген жерде ошону перевес кылды. Ок тийди да бул жериме турабы? Ок бирок калган эмес, а? Бир ок тийди, канча ок тийди? Баткен облусунун аймагында жайгашкан Өзбекстандын Сохан клавы менен Кыргызстандын чек арасынын узундугу 130 километр болсо, анын 103 километринде делимитация иштери жүргүзүлгөн. Бирок демаркация иштери болбогондуктан бул аймакта түрдүү жаңжалдар катталып келет. Азыр жергиликтүү бийлик бизди күнөлөп атат да. Силер эмне деп күнөлөп атасыз? Бизди күнөлөп, силер эми өзүңөр Өзбекстан менен контрабанда иш кыласыңар деп. Бирок абсолютно ондай нерсе жок да. Бирок бар го, бирок мындай даражада болбойт да. Азыр силер күнөлүү деп бизге оодарып ататтар, өздөрү бири менен чечпейчи. Мындан бир нече жыл мурун кыргыз өкмөтү чек арадагы жаңжалдарды алдын алуу багытында Сохан клавы менен болгон чек аранын аныкталган аймагын зым тосмолору менен тосуу үчүн аракет көрө баштаган. Бирок чек аранын 35 километринде гана зым тосмолор орнотулган. Бозадыр, кара токой жерлерибизде чындыгында мындай жагышып тургандан ошол жылдан жылга биздин кошуна элибиз Сохтун эли ушул 1 метр болсо дагы жылып кеткенге мындай аракеттер болуп келген. Бул бир күндө болгон аракет эмес, бул союз мезгилинен бери болуп келген аракет. Мына ошонун натыйжасынан биз бир топ жерлерди бүгүнкү күндө ошолорго өтүп калды десем адашпайм да. Өзбекстандын Сохан клавынын жалпы аянты Баткен районунун аянтына салыштырмалуу бир кыйла кичине. Ал бирок эленин саны көп болгондуктан жер тартыштыгынан кошуна өлкөнүн жарандары чек арада үстөмдүк кылып Кыргызстанга таандык болгон жерлерди басып алуу аракетинде. Бизде айтты 11 гектар жер бар. Барган болсоңор жолдун бул бетинде 4 гектар айдоо жер бар да. Кечээ күздө биз айдап туруп буда эсептирөбүз да баштасак, өзбек туугандар чыгып алып тоскоолдук кылып тосуп 2 күн ошол жерде болгонбуз. Чечип беребиз деген, чечип берилек, эми эртең жазда дагы кайтадан айдап себишибиз керек. Дагы жаңжал чыгышы мүмкүн. Чыгышы мүмкүн. Сохан клавынын эли Кыргызстанга таандык эгин аянттарга ээлик кылып жатканы аз келгенсип, кыргыз айылдагы мектептин короосуна да тосмолорду орнотууга каршылык көрсөтүшкөн дейт айылдык кеңештин депутаты. Бул боюнча айылдык өкмөттөн каржы бөлүнүп, керектүү материалдар алынган. Эгер ушул такталса, ушул мектептин чек арасы жакын арада тосулат. Буга чейин тосуу аракеттер болгон экен да. Тосуу аракеттер болгон, бирок такталбаган аймакты бир аз тоскоолдуктар болуп, ошону менен азырынча токтоптур. Кандай тоскоолдуктар? Эмне болгон? Эми өзбек тараптан, Өзбекстандын чек арачылары тарабынан келип тоскоолдук кылган да ошону.
Сохан клавы менен чектеш турган кыргыз айылдагы элге турдуу кысымчылыктарды көрсөтүп, такталган чегара деген шылтоо менен Өзбекстандын Сохан клавын кошуна өлкөнүн бийлиги өзүнүн негизги аймагы менен байланыштыруу аракетин буга чейин көргөн. Андыктан Кыргызстан үчүн анклавтардагы чегараны аныктоо негизги максат болуп эсептелинет. Эгерде сиздерде жүрөк өйгөн маселелер, чечилбей жаткан жагдайлар болсо, анда төмөндөгү экранда көрүнүп турган телефондор аркылуу биз менен байланышсаңыздар болот. Сиздер жарым саат бою элет программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.